Салам достор, қандайсыздар, денсаулығыңыздар жақсы ба? Бізде аяғандай соның жаңылығымыз бар. Бұл жаңылық менен мен сіздермен бөлісіп кетпесем болмайды әлбетте. 7 ноябрьда біз Анталияға кетіп отырмыз командамыз менен. Неге десеңіздер, ал жақта ел аралық деңгейінде чоң семинар болмоқчу, 7 мамлекеттің ортосунда өтүлүүчү аяғандай масштабтуу чоң семинарға барабыз. Ошон менен биргеликте 5 жылдызды отелде укмуштууда эс алабыз. Эс алуу менен биргеликте биз билим алабыз. Ал билим бизге өмүр бою, мындайча айтканда, чоң биздин астыбызга жол ачып берет. Жашоодо биз ийгиликке жетиш үчүн, чоң-чоң астыбызга максаттарды коюш үчүн, ушундай бир международный уровенде масштабтуу чоң бир астыбызга коркпой кыялдарды коюп, бай жашап өтүш үчүн, жакшы кирешелер табыш үчүн, жакындарыбызга башкаларга жардам бериш үчүн да, жакшы кирешелерди табыш үчүн бир эле жер үйүздө айланчыктап жүрө бербей, бир чоң-чоң нерселерди жасаш үчүн биз ушундай международный уровендеги, эл аралык деңгээлдеги чоң бир масштабтуу семинарды көрүшүбүз керек. Ошол жерден гана биз билим алсак гана биздин башыбызда масштаб пайда болот. Ошол мезгилде гана биз алдыга жыл алабыз, кандай эмне кылышты билебиз да. Ошон үчүн биз бул нерсеге даяр болобуз, ар дайым барабыз достор. Бул семинарга мындайча айтканда ар бир адам бара алат өзү чындап келсечи. Эгерде сиз күнүмдүк баягы кайталана берген жумушуңуздан жадасаңыз, жашооңузду өзгөрткүңүз келет, бирок өзгөртө албай жатсаңыз, жакшы киреше тапкыңыз келет, бирок таба албай жатсаңыз, жакшы чөйрө тапкыңыз келет, бирок болбой жатса да, деги эле айтор биз өзүбүздү өзгөртүүнү кааласак, биз ушундай масштабтуу семинарга барышыбыз керек. А бул семинарды жөнөкөй адамдар өткөрбөйт, бул семинарды эл аралык деңгээлдеги доллар уймелендер, ушул нерсе, ушул жолду басып өткөн адамдар, чыныгы практиктер өтөт. Ал нерсе бизге өтө чоң, өтө сонун укмуштуудай бир энергия берет. Биздин ичибизде мотивация пайда болсо, ичибизде энергия пайда болсо, башыбызда чоң масштаб ойлор пайда болсо, сөзсүз түрдө өнүгүү болот. Ар бир мусулман өнүгүүгө, бай болууга мындайча айтканда болот. Ар биринин колунан келет. Шарт жок дегенибиз менен шарт бардыгыбызда бар чындыгында. Проблема деген эч качан бүтпөйт. Биз төрөлгөндө Алла Таалам бизди шарт менен кошо төрөлтү. Эмнеге дегенде алты саныңыз аман, баса аласыз, сүйлөй аласыз, көрө аласыз. Ушунун бардыгы бизге шарт. Мындан өткөн жакшы шарт жок. Ушул шартты пайдаланып биз чоң-чоң ийгиликтерге жетсек болот экен. Аны үчүн кулак жүрөк ачык болсо, информацияга, маалыматка биз ачык болсок сөзсүз түрдө өнүгүү болот достор. Андыктан ким Анталияга баргысы келсе, ушундай международный уровенде чоң семинарга катышып, өнүгүп, өсүп, эс алып, сонун бир өзүнө биз өзгөртүү жаратып келгиси келип аткан болсо, анда бизге кайрылыңыз. Бүгүн баштабасаңыз эртең кеч. Бардык өзгөрүүнү бүгүндөн башташыбыз керек достор. Бүгүн ордубуздан туруп, мынакей мен барам, мен баштайм, бүгүн мен өзгөрөм, бүгүн мен мынаны кылам деп биз бүгүндөн баштасак, ошол бизге жеңиш. Бул бизге чечим. Биз ордубуздан туруп баштаганда жол ачылат. Эртең, азыр башым оорутат, азыр балдарым кичине, азыр анандай, азыр мынандай толгон токой шылтоо тапсак болот. Толгон токой проблема тапсак болот да. Ордубуздан туруп шарт баштасак да болот. Ошон үчүн ким жол таппай аткан болсо, чындап эле өзгөргүсү келип аткан болсо, мен WhatsApp номерима кайрылыңыздар. Мен сөзсүз түрдө силерге жол көрсөткөнгө жардам берем достор. Мен деле бир учурда ушинтип баштаганбыз биз жолдошум экөөбүз. Бизде вообще эч нерсебиз жок эле, ноль эле, бирок бизге жол көрсөтүүчү жетекчилер болду. Аллага шүгүр, азыр бизде жакшы киреше, жакшы командада өзгөрүү чоң. Ошон үчүн мен силерге айткым келет, эгерде кененирээк маалымат уккуңуз келсе, чындап эле жашооңузду өзгөрткүңүз келсе, анда сөзсүз түрдө мага жазыңыз. 0773-602-592 номерине кайрылыңыз. Мен бул видеодон кийин сөзсүз түрдө сиздерге кайсыл жерде эс алабыз, Турцияда кандай отелде эс алабыз, ошонун баардыгын сиздерге видеосун коюп коем. Көрүшкөнчө достор, сөзсүз түрдө жазыңыздар. WhatsApp номерими бул жерге жазып да коем.